Айттым эле да, мына быйыл жылдын башы, маданият министрлигине дагы айтып коюш керек да, жер жерлерде баягы мааракелерди өткөрүүнү кыскартыш керек да. Эми тарыхтагы ата бабаларды даңазалоо биздин милдет, бирок так даталуу мааракелерди гана өткөзүшүбүз керек да. 100 жылдык, 150 жылдык, 200 жылдык же болбосо 1000 жылдык дегендердичи. Мына карап отурсак, кээде 123 жыл, 36 жыл дегендер башталды да. Ошого окшогон мааракелерде, Алмаз Акунжанов, маданият министрлигине тапшырма берип, кыскартышыбыз керек эле. Былтыр министрдин өзүнө дагы айтканбыз да. Эми даңазалоо баягы мамлекет телеканалдардан, пропагандалоо иштери ушу мектептерде өтүш керек деп ойлойм да. Ушуну дагы бир тапшырма берип койсок, жакшы болот эле. Бул эми жер жерлерде баягы жергиликтүү бийликти, элди кыйнабашыбыз керек да.